арыбаңыз. Сиз өтө жакшы инсансыз, сизди аябай сыйлайм, бар болуңуз. Ыраазымын. Сизге да ыраазымын, ошончо түшүнгөнүңүзгө. Уран казууну токтотсо болобу, касиет айтып коюңузчу. Биз бүгүн митингге чыктык, ошо биз да чыктык, колдоп бердик. Уран касылбайт. Себеби менин каалоом жок. Арбайдын каалоолору жок жер эненин казылышына. Тетирсинче Кыргыз жергесине энергия төгүлгөн. Казса, ошо казган адам да кырсыктайт. Саткан адам да кырсыктайт. Ушуну эсиңерден чыгарбагыла. Деги эле уран эмес, кен байлыкты казганга болбойт Кыргыз жергесин. Жердин тынчтыгы керек, ат минсем деле жерим тынч болсо жүрө берем да. Мага машинеңдин эмне кереги бар, нефтиңди, мисалга. Жериң болбосо, кайнап атса, машина менен, самолет менен жүрсөң не пайда? Ошон үчүн Кыргыз жерин эч ким каспайт, укугу жок. Токтоду бул, бүттү. Сизге ийгилик ыраазыбыз. Сизге рахмат. Сизди калтырбай көрөбүз. Кичинемден бери кулагым жакшы укчу эмес. Сиздин көрсөтүүңүздү көргөндөн кийин жакшы угуп калды. Бул чындык. Эгер ошо аалам башы ийбесе, мен адамзатты кантип башкарам? Аалам башы ийбесе, мен адамзатты кантип бириктирем, кантип айыктырам? Мен ааламдан келген жанмын, жөн теломду кийип алган. Ошондуктан айыгасыз. Буга мен 100% гарантия берем. Дагы бир суроо калыптыр, майдараак жазылыптыр, окуп көрөйүн. Мен көп жетим мурун асмандан айга окшош жарык нур жерге түшкөнүн көргөм. Ушунчалык таң калам, дагы эле эсимден кетпейт. Көп жыл мурун дейт. Ошо бир ааламдан нур энергия түшкөнүн көргөм делет. Эми ар бир адамдын азыр керемет касиети ачылат. Ар бир адамдын чектеп алган, мына мени байланыш алат, адамзатка шарт окуйт, дүйнөнү башкарат десе таң калган. Бул кандай болду экен? Адамзат жаныбыз арыстан алайды деп келет десе да таң калган. Бул кандай болот деп. Азыр мен таң калбайм, мына айыгып атат. Келип жанын алып кетип атат. Кадимкидей өлөм деп келген, жөн өтүгүн сүйрөп, эмне кылам деп келген адамдар 3-4-5 сабакта эле биз дүйнөнү талкалашыбыз керек экен. Биз асмандагы эле арбайдын ордун аткарат турбайбыз, биз соттойт турбайбыз, биз бойойт турбайбызбы? Биз көктүн ролун аткарат турбайбызбы деп эле оорус эмес эле таза оомат кызматына өтүп кетет. Ошондуктан урматтуу улуу журтум, ааламдын ордун Кыргыз аткарат. Адам ошо Кыргыздын деңгээли ошого жетти, ошон үчүн ошого жаралып келген аалам үчүн. Бар болуңуздар, жан дүйнөңүздө эски түшүнүүңүздөр кетсин, эски эмоцияңыздар кетсин. Оору ошо өзүн тааныбастыктан, мисалга балаңды эмне көрасың, кызыңды эмне көрасың, тилдейсиң. Өз милдет кызматын билбегенде, сенин көңүлүңдү өчүргөндө, сен каалагандай болбогондо, сенин үмүтүңдү актабагандан капа болосуң. Анысы кандай? Атаң Кудайың дегендей, Кудай деле ошо ата сыяктуу, эне сыяктуу. Сен кызмат аткарсаң, сен духун көтөрсөң, сен колунан жүгүн алсаң, ал сага коштоп колдоп мөөр басат. Эгер тетири кетсең, оору, кырсык, кыйынчылыктан кутула албайсың. Ошондуктан өзүңүздөрдү таанып, нурдан жаралган экениңди, ааламдан келип жаралганыңды, аалам чындык экенин, бул дүйнөдө чындык кызматыңды гана аткарып кутул. Ууланган телоңуздар нурдансын. Телону биз уулантып алганбыз. Оюңуздар, муамалыңыздар, болгон тапканыңыздар утурумдук пендечилик жашоого иштебей, улуулукка иштесин. Эртең дүйнөгө ата болуп, эне болуп, дүйнөнүн жана баш мыйзамдарын, чек араларын, мыйзамдарын, президенттерин жоюп, ошол ааламдык түшүнүккө адамзатты бириктирип, дүйнөлүк кыргыз болот же кыргын болот дейт. Кыргыз болуу дагы кыйын иш дейт. Анысы кандай? Ошол дүйнөлү кыргыз болуп, кутулуп, сиздер ошолорго эне ата болуп, кеңешчи болуп, ошо эски түшүнүктөн ааламдык түшүнүккө өткөрүп алыңыздар. Миссияңар да ошол, жашоого жаралуу максатыңар да ошол. Сиздер да нурданып, энергияга толуп, гениңиздер жетилип, Арсеналайга көчүрмө болуп, сиздерден дагы бирөөлөргө ошол энергия өтүп, жакшы сөзүңөр өтүп, ошо жакшыны сүйлөп кой, улуулукту сүйлөп кой эле өзү энергия өткөрүү. Мына тилиңиз ошо улуулукка сүйлөп кой, оюңуз, башыңыз, тапканыңыз улуулукка сүйлөп кой эле ошо энергия өткөрүү. Ушу энергия өткөрүп,
өзүңүз энергияга калыптанып алыңыздар. Ар жуманын 2-4 күнү кечки саат 8-де жолукканча бар болуңуздар. Саламатта, анан жаныңыздар ак, өзүңүздөр так ак болуңуздар.